Саламатсыздарбы, урматтуу каналдын көрүүчүлөрү! УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин Фейсбуктагы жеке баракчасына жазган билдирүүсү кыргызстандыктардын дээрлик баардыгын ойго салды. Бул эмнени түшүндүрөт, кимге арнап жазды экен деген сыяктуу пикирлерин жазып жатышат элдер. Ал постту болсо Ташиев өзү орусча жазган, бирок кыргызчасы мындай деп которулат: «Биз көпчүлүктү, дээрлик баарын кечиришибиз керек. Биз да башкаларга окшоп жөнөкөй адамдарбыз. Эмнеге кечирбейсиң? Сен эмне, Кудайдан да бийиксиңби? Кудай кечирет, а сен кечирбейсиң. Сен кимсиң? Сен 8 миллиард адамдын катарындагы адамсың. Сен Кудайдан улуу же артык боло албайсың. Биз эл катарында, карапайым адам катары калабыз жана жок болобуз», — деп жазган. Мына ушундай чындап эле бул ойлонто турган пост болду. Кимге арналган, эмне себептен буну жазды деп ушу элдер азыр талкуу кылып жаткан учуру. Негизи, албетте, бул жерде баардык сөзү туура. Кудай дагы кечиримдүү, Аллах Таала кечиримдүү, биз дагы жөнөкөй адамбыз, эртең жок болобуз деген сыяктуу сөздөрдү жазган. Бирок ушул сөздү кимге жазды экен? Балким, Садыр Жапаров менен бир аз экөөнүн ортосунда бир нерсе кеттиби деген сыяктуу да пикирлер келип жатат. А сиздердин оюңуздар кандай? Өзүңүздөрдүн пикириңиздерди, албетте, жазып кетиңиздер. Каналга да жазылганды унутпаңыздар.